Саламатсыздарбы! Менин аты жөнүм Тахир Шеримбеков, Бишкек шаарынын тургуну болом. Өкмөткө рахмат, өкмөт анткени бизге ушундай өзүнүн долбоорун сунуштап, 100 000 сомдон берип, бизге өзүнүн биз ала албай аткан тетиктерди алганбыз. Ошол тетиктер менен азыркы күндө Бишкекте эшик орнотуп, көп курулуштарга кызмат кылып келатабыз. Менин өзүмдүн жашоомдо айтсам, алты балам бар, келинчегим болсо үйдө балдарды тарбиялап үйдө. Ошо жумуштарыбыз болсо ушундай жерлерге эшик салып иштейбиз. Учурда Бишкек шаарында иштеп жатканыма уже бир жылдан ашты. Эми Кудай буюрса, бул иштин мен көзүн жакшы таптык, изилдеп бүттүк. Эми мындан киреше жакшы түшөт экенин билдик. Эми мындан ары биз болсо шакирттерди алып, шакирттерди көбөйтөлү деген ойдомун. Эми Кудай буюрса, дагы шакирттерим көбөйсө, өзүнчө бир бригада болуп, дагы бир ушундай эшик кызмат кыла турган бир эме ачайын деген оюм бар, тетиктеримди дагы көбөйтөйүн деген оюм бар. Мен өзүм баатыр энемин, сегиз баланын энесимин. Жолдошум экинчи топтогу майып. Өзүбүздөн үй бүлөлүк кирешебиз ошо пластик айнек жасап орнотуу. Буюрса, баары жакшы болуп атат. Мындан ары иштеп аткан ишибизди өрчүндөтүп, көбөйтүүгө аракет кылып атабыз. Өкмөткө чоң ыраазычылык билдиребиз.